Ассалому алейкум, урматтуу достор, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары, Адилеттүү жарандар каналынын подписчиктери, хейтерлери, колдоочулары, жөн эле көрөрмандары. Мына, бүгүн 2-апрель, түнкү саат 9. Мына, жаңы муниципалдык базар ачылды, эми ишин баштады деп, жанагы жакын күндөрдө иши башталат деп жанагы жарыя болду. Мына, азыр көрүп турабыз, уже адамдар товарларын коюп, бул жерде, мына, ачылып атыптыр. Мына, адамдар секин секин секин, мына, уже али кээ бир бутиктер, жанагылар дагы эле бош, бирок мына кээ бирлерде уже товар киргизилип, ачылышка даярданып турат. Азыр ушул күндөрү силер жанагы жарыя боюнча көрдүңөр, бул жака Жалал Абад 13 маршруттук каттамдарынын 10у бул жака бурулуп, баардыгы ушул жерден өтөт. Могул жерге зергерлер отурат окшойт. Бияк мыломойка экен. Бул жагы могу мыломойка. Адамдар уже товарларын алып кирип, бул жерде уже товарлар секин секин кошулуп. Карагыла, мына, түнү саат 9 болду, ичи жапжарык. Эй, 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 кач, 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 укам, чуть чуть не задавил, но ничего, анча болуп турат, анча мынча болуп турат. Бул жерде дагы мыломойка экен. Иш жүрүп атат. Түнкү саат 9. Кышында бул жер ысык эле болот окшойт, жазында салкын эле, жазда, жайында салкын эле, кышта ысык болот окшойт. Улук Абдуманап деп телефонун жазып коюптур. Мына, усталар иштеп атат. Карагыла жарыктыкты. Бул базар кечкече иштейт мүмкүн. Мына, уже товарларды алып келип тизип атыптыр. Прилавкалар. Бул жак продуктовый болот, бул жагы вещевой башталыптыр. Мына, могул жердин проходдору жаман широкий, булар чыгып алса керек бул жака. Бери уже зергерлерди жанагысы. Бул жак. Ох, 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 астына экен, түшүп кетейин дедим го. Бул съезд жок экен. Бул жер пайпак экен, пайпак, платочки. Ничего, жакында ачылат окшойт. Эми буюрса, шаардын борбору бош болуп, көчөдө отуруп ыңгайсыздык жараткан, муниципалдык жерде отурган жанагы соодагерлерибиз бул жака келсе, баары беш болот. Мына, карагыла, могул жерде дагы, сыртында дагы мындай обмен валют, валютчиктер бул жака отурат экен да. Мына, валютчиктер. Эми могул жерде деле асфальт жол кылып койсо, ошо кылат окшойт. Бул жерде оптовый продукты окшойт, бул уже пияз алып келип коюптур. Могул машина кое турган парковкасы, ана парковкасы деле жакын экен. Бул жерде эталон, ун, май, кумшекер дейт. Мына, азыр эле, мына, турат. Могул жерге дагы дүкөндөр ачылыптыр. Мына, дарткана дейт. Могу сыртынан көрсөңөр, чоң культурный свет коюлган, мына, парковкасы чоң, жанагындай. Мына, көрөлү, туалет, душтары дагы бар экен. Мына, усталар оңдоп атат, коюп атат. Мына, көрүшөбүз. Алейкум ассалам. Базарком вот ночью работает. Вот мына, өзүңөр көрүп аткандай, мына, базарком дагы ушул жерде турат. Ушу бүт качан ачылат, Фархат? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Уже элдер келип атат, уже базар иштеп атат. Иштеп атат да. Жакшы. Да. Ошо 50-60 адам иштеп атат, соодасын кылып атат. Анан ун, вот мука, муку продает. Ооба, көрдүм азыр, кумшекер, май, ун деп турат. Могул жерге пияз, оптовый окшойт да. Бул жер валюта болот экен. Бул жак валюта, наряк аптека. Буякта, могу нарякта авиакасса, буякта баягы шириндиктер. Могул жерге да асфальт болсо, вообще эле мощный болуп калат экен да. Ошо, урматтуу достор, өзүңөр көрүп жаткандай, муниципалдык базар ачылышы болду. Эми секин секин болот. Келгиле, ушул жерде соода кылгыла. Баарыңарга рахмат. Бул базардагы ыңгайлуу жерин айтып кетпеппин. Бул могул Строймаркетке жармашып турган эле могу эски, бул илгерки тамеки заводдун зданиясы да, могу бул жагы Строймаркет жармашкан. Ушул жерге продукта, кийим кечек кылган келгенче, Строймаркетке дагы иштериңер менен кирип кетсеңер болот. Анын үстүгө мунун сыртынан дагы машина кое турган жер бар. Анан кийин центрге түшүп алып, машинаны кайсы жерге коюшту билбей кыйналып, жанагы эвакуатор алып кетип машинаңарды. Мына, карагыла, кандай чоң парковка. Мына, чоң парковка болуп турат. Ушул жерге келип эле соодаңарды кылып, соода подаңарды кылып, жана кылып кетсеңер болот ушул жерденчи. Мына, келгиле, колдонгула. Жалал Абадты борборуну борбордук базарынын айланасы дагы бардакты жок кылып, бул жака көчүрүп, мына, цивилизованный, ысык жер, курук жер, үстүңдөн тамчы түшпөйт, үшүбөйсүң, оорубайсың. Ошондой цивилизованный базардан соода кылайлы.